Selamat Aspı, Rıskılçın Öyküç. Buna geçe Hizbika Partiyası'nın sayısı genişinin ceyni öttü. Şu ceyinden giyin. Sizde sayısı genişten çıktı, jo partiyadan çıktı de bayram almak karajatlar jastı. Şu turasında genir ayıp verseniz. Şimdi keçe sayısı genişten ceyini buldu, oturumu buldu. Buna oşul oturumdaki meseleler açığa çıkıp gitti. Biz açığa çıkarıp başlayıp sürüşkünde de çıkıp gitti. Azır andan arda çıkıp atat. Ben oşun için oşul sayısı genişti müçesi katları, oturumda kaçıkan kişi katları, sayısı partiyanın orum, törağasının orum basar katları aytıp gitteyim. Men ne köp jerde aytıp atat. Bu Adil Turdukuloftun sözünde tayanıp şilteme kılıp aytıp atat. Men partiyanın katarından çıkıp durdum. Jok, ben partiyanın katarından çıkan jokpun. Ben partiyanın katarında kaldım. Бирок мен анын жетекчилик кызматтарынан кеттим. Ага негиз себептер болду. Мен саясий кеңештин курамынан чыгаруу боюнча билдирүү жасадым. Ошондой эле орун басары кызматымды токтоткондугум боюнча билдирүү жасадым. Бул биринчиден эмнеге мындай мен чечимге келдим? Албетте мындай чечимге келиш мен үчүн оңой болгон жок, оор болду. Бирок бардык жагын карап туруп мени ошондой чечимге келүүгө негиздүү себептер болду. Биринчиден мен бул партияга киргенде ата балага кызмат кылам деп кирген эмесмин. Мен саясатка киргенде дагы, саясий партияга кирсем дагы, мамлекеттик кызматка кирсем дагы мен ата мекенге кызмат кылам деген позиция менен кирем. Экинчиден бир топ менин партиялаштарым уюм менен буюмдун айырмасын түшүнбөй коюшту. Мен ар жерде айтып аттым, бул деген СДПК бул коом, бул уюм, саясий уюм. Буюм болсо ал колдон колго өтөт, мураскерлик болот. А уюм дегенде мураскерлик болбойт. Бул атадан балага өтпөш керек. Дегендей, менин чакырыктарыма, талаптарыма көпчүлүк макул болбой коюшту. Андан кийин экинчи ошол саясий кеңештин отурумунда абакта жаткан Мэрбек Мискенбаевдин, Канат Сагынбаевдин алардагы саясий кеңештин мүчөсү, анан сыртта жүргөн Мэрбек Айтекеевдин саясий кеңештин мүчөлөрүнө болгон кайрылуусу дагы менин аябай катуу кабыл алдым. Алардын койгон негиздерин бардыгын канааттандыралык деп кабыл алдым. Үчүнчүдөн бул ошол саясий кеңештин жыйынында менин кесиптешим Ирина Юрьевна ачыктап эле кетти. Мен саясий кеңештин курамынан чыгам, анткени мен Асель Кодранова, Кундуз Жолдубаева, Адил Турдукуловтор менен бир партияда отура албайм. Алар бул партияда отурганда мен чыгышым керек деген билдирүү жасады. Мындайда калыс пикиримди мен билдиришим керек болчу. Атамбаевга башына кыйындык түшкөндө ушул Кундуз Жолдубаева менен Асель Кодранова чыдап кеткен жок. Анын айынан булар бүгүнкү күнгө чейин оор кылмыш белендемен айыптал бүгүнкү көчө сотто жүрөт да. Анан аларды партия чыдап кетсе кандай болот? Ошондуктан мен аларга колдоо көргөзүп, эгер сиз ушул үчөөнүн партиядан чыгарышын талап кылып чыксаңыз, мен буларды колдоо үчүн партиядан чыгам дедим. Саясий кеңештин мүчөлүгүмдү токтотом деп, мындайча айтканда үч кишини колдоп, үч кишини коргоп, мен саясий кеңештин мүчөлүгүнөн анан кийин орун басар кызматтан кеттим. Эми бул жерде түшүнбөстүктөр болду. Бул күн мурунтан эле белгилүү болуп калган. Партиянын жаштары, социал демократтар партиясы деген жаңы партияны түптүргөн ал баардыгыбызга белгилүү болчу. Бул аларга таандык эмес, бул баардыгыбызга таандык болчу. Эгер СДПК партиясы соттон Сагынбек Абдрахмановдун чечилип кала турган болсо, биз ушул партия менен барабыз деп турганбыз. Тилекке каршы жаш балдар жаңы технологиялар менен, жаңы адамдар менен, жаңы кадамдар менен жаңы шайлоого багыт алып алышты. Мен кечээ ошону түшүндүм. Аларга тоскоолдук жаратпайын дедим. Мен ошол жаштарга ийгилик гана каалайм. Эгер жаштар ушул жаңы шайлоого өздөрү бир жаңы курам менен, жаңы технология менен, жаңы адамдар менен, кадамдар менен бара турган болсо, мен аларга ийгилик гана каалайм. Аларга талапкер болуп бере албасам да, саяпкер болуп бергенге даярмын. Мен СДПК партиясынын катардагы мүчөсү катарында калам жана алардын бүгүнкү күндө Темирлан Султанбеков, Сейит Атамбаев, Кадыр Атамбаевтер аракет кылышып, жаңы шайлоого жаңы даярдыктар көрүп баштады. Мен аларга ийгилик гана каалайм. Ийгилик гана каалайм. Колдойм. Колуман келсе, керек болсо аларга кеңешин да берем. Ал эми партиянын тагдыры бүгүн ушундай болуп калды. Бирок чекит кой элек, анткени 2-июнда Кыргызстан социал демократтар партиясынын тагдыры жөнүндөгү жогорку сотто каралат, акыркы чекит коюлат. Бул кимге таандык экени, бунун төрайымы бүгүнкү күндө Сагынбек Абдрахмановпу же Асель Кодрановпу, ошол маселе чечилиш керек.
Бул дагы көп нерседен келечекке болгон нерселерди аныктайт. Анткени биз саясий партиянын мүчөсү катары калдык, анан эми саясий кеңештин көпчүлүк мүчөлөрү дагы экинчи ойдо калды. Алар кечээ бир тобу ошол эмоция калдырыштуу, ачуу калдырыштуу айтор партиянын ысык сууна күйүп жүргөн Назгүл Мамутова мен дагы кетем деди. Адил Турдукулов партбилетимди чытайм деди. Дагы ачыктап коюп Мэрбек Бискенбаев дагы шабактан кат жазып жибериптир, кайрылуу жазып жибериптир. Мен дагы саясий кеңештин мүчөсүнөн чыгарып койгула деп кайрылуусу жазыптыр. Эми аны саясий кеңеш канааттандырабы бул алдыда боло турган иш. Бирок ал эми айткан сөз атылган ок да. Ал кеттим дегенден кийин ал кетти. Мэрбек Айтекеев ушундай партиянын ысык сууна күйгөн мындай белдүү адамдары кетип атканы бул белгилүү болуп калган. Анткени партияда ошондой ажырым пайда болуп калганы анык болчу. Мен колдон келген аракетти жасадым. Ушул эки тарапты бириктиргенге тилекке каршы менин колуман келбеди. Атургай мен 2-3 күн мурун Алмаш Ашаевдин өзүнө да кирип чыккан, бул боюнча маалыматтын баарын бергем. Ал киши билет, ал киши да кайрылуу жасады ошол саясий кеңештин мүчөлөрүнө. Бирок аракет кылдык, мына ушул кишинин арты менен бириктирип эле ушул кишинин кайрылуусу негизинде дагы биримдикти сактап калган аракет кылайык деп тилекке каршы болбоду. Сиз буга чейин ушу СПК партиясы менен шайлоого бараарыңызды билдирген элеңиз да. Эгер акыбал ушундай болуп атса, сиз келечекте кайсы партия менен шайлоого барышыңыз мүмкүн? Беш элге жетөөдүн кереги эмне дегендей, бир четинен бир партиядан толук кандуу ишмердигин токтото элек деле башка партиялардан сунуштар түшүп башташкан да. Эми буга чейин деле мен бул алдыдагы парламенттик шайлоо боюнча ар кандай саясий топтор күчтөр менен сүйлөшүп келгем. Ал жашыруун эмес, анткени партиянын алды барар барар албас арсар болчу да. Андыктан мени менен бир топ эле сүйлөшүңүзгө мен бүгүн азыр ачыктай алам. Мен буга чейин бир нече ирет ушул алдыдагы парламенттик шайлоо боюнча Атамекен партиясынын төрагасы Өмүрбек Чиркеш Текебаев менен жолугушууларды өткөрдүм. Кеңешип, мындай өз позицияларды тактаганга аракет кылдык. Ошол эле маалда мен Ак Шубкар партиясынын төрагасы Темир Агенбаевич менен дагы сүйлөштүм. Ошо алдыдагы парламенттик шайлоодо мындай чогуу кызматташууга барышыбыз менен Жанар Акаев менен дагы КЛДП партиясынын лидерлери менен дагы жолугушуу өткөрдүм. Бирик партиясынын төрагасы Кылыч Исмамбетов менен дагы жолугуштум. Республика партиясынын жетекчилери менен дагы Руслан Казакбаев, Мирлан Жерчиров, Максат Сабировдор менен дагы алдыдагы парламенттик шайлоолор боюнча өз пикирлерибизди мындай такташып сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Албазбек Шаршенович менен дагы, анын уулдары менен дагы сүйлөштүм. Мен эми шайлоого барбасы ал менин жеке саясий көз карашыма көз каранды. Баягы мен эки ача жолдун алдында турам, барсамбы барбасамбы деген эки ача пикирдин этеги жок суроонун ортосунда турам да. Барсамбы барбасамбы деген ой менде азыр ачыктала элек. Анан мен ачыктап эле коем, мен эми албетте эгер шайлоого аттана турган болсом, бара турган болсом, катыша турган болсом, мен баягы Алмамбет Насыркалыч айткандай эле бийликтин партиясы менен, же болбосо бийликтин акырын жем жеген бийликтин саясатын колдогон партиялар менен бара албайм. Бул менин пикирим. Ошол эле Мекеним Кыргызстан, Биримдик деген партиялар менен мен шайлоодо алардын курамында болбойм. Алардын катарында шайлоого барганча мен барбай койгон жакшы. Анткени туура эмес болуп калат, эл туура эмес кабыл алат. Андыктан мен алардын арасынан барам деп айта албайм, айтпайм. Ал эми башка партиялардын сунуштары менен аракет кылып атам да. Эми такташканга алардын мүмкүнчүлүктөрү, кадыр барктар канчалык, талапкерлери бар, каржылык ресурстар кандай, пландары кандай, эми алардын баардыгын алдыдагы сүйлөшүүлөр көргөзүлөт. Бирок мен барар барбасым жөнүндөгү чечимди биринчи кабыл алышым керек. Эгер жан дүйнөмдүн же болбосо көңүлүмдүн бүгүнкү күндөгү көйдөндөгү сырымды айта турган болсом, мен чын айтканда шайлоого барбай эле койсомбу деген ойго жакыныраак барып турам да.
саясаттан мындай азыркы албыттанган саясаттын агымы өтө эле опурталдуу болуп баратат. Анан алдыдагы экономикалык мүмкүнчүлүктөр, анан кийин саясий кризис менен экономикалык кризис биригип кеткенде мамлекетибиз үчүн бир топ оорчулуктарды алып келет. Анан ошолорго күнөкөр катары адам катышып каламбы деген ойлордун ортосунда турам да. Мен эгер шайлоого барар барбасым жерде чечимди кабыл ала турган болсом, бул бир жуманын ар жак бери жагында болот. Мен азыр эми ушундай кырдаалдан кийин бир ай эмес, эми бир жума, бир эки жума мен тынып алам. Андан кийин сүйлөшүүлөрдү баштап, анан жеке чечим алам. Сунуштар да бар, бир партияны жетектеп барууга, жаңы бир партияны сунуштап жетектеп барууга дагы келип атат. Ошо сиз башка бир партиялардын катарында бар, өзүңүз бир партияны жетектеп барсаңыз жакшы болот деген аябай мындай ишкер балдар, билимдүү жаштар дагы сунуш кылышып атат. Мага ошолордун дагы сунуштары аябай жан дүйнөмө жагып турат. Саясатка кирбеген, ишкерлик менен алектенген жигердүү мекенчил жаштардын ушундай сунушу мени бир топ мындай ойлондуруп койду да. Ошон үчүн мен чечим кабыл алыш үчүн бир дагы мындай антрак убакыт алам го дейм ойлоп турам да. Ачуу чындыкты бир гана биздин Фабула ТВ YouTube каналынан угасыз. Жазылууну унутпаңыз.